Саламатсыздар, салам алейкум, саламатсыздар, салам алейкум, жакшысыздар, саламатсыздар, саламатсыздар, салам алейкум, салам алейкум. Негизинен трассасы 13 километр болуп атат биздики. Анан могу жаратылыш эмеси катаал болгонуна байланыштуу немени экиге бөлүнгөн бул жердечи. Эки этапка. Эки этапка бөлүндү. Мына очистной сооружениябыз дагы 500 кубтугу бул жерге курулуп атат, проект ошондой жасалды. Ошондо тазаланабы саркынды суулар, э? Ооба, бул жерден тазаланат. То есть мындай микроб Ооба, 98% таза чыгат. Жаратылышыбызды, мамилебизди өзгөртүүнүн бул эң чоң бир жумушу аткарылып жатат, башталып атат. Бул биздин өлкө башчыларыбыздын негизги саясаты. Садыр Нуркожоевичтин, Камчыбек Кыдыршаевичтин, биздин башкы өкмөтүбүздүн. Баарыңыздарды куттуктайм. Кудай буюрса, бүгүнтөн баштап могу жумушту мына бир жылдын ичинде аягына чыгарабыз. Бул жактагы өнүгүү аябай катуу кетет. Жаратылышыбызды да сактайбыз, өзүбүздү дагы багабыз. Анан ушу жаратылышты көргөзгөнгө шарт дагы түзөбүз конок меймандарыбызга. Бисмилля рахмани рахим. Бисмилля. Азыр мына жаратылышка биз аябай аярлуу мамиле кылып атабыз. Анан ошого жараша мына өнүктүрүү, туризм жагынан, туризмди өнүктүрүү жагынан Садыр Нуркожоевичтин аябай чоң тапшырмасы бар мамлекеттик кызматкерлердин жана аткаруу бийликтин алдында да. Анан ошого байланыштуу ошо Камчыбек Кыдыршаевичтин эмгеги менен бул жака 386 миллион сом бөлүнүп, азыр мына саркынды сууларды баарын топтоп бир жерге, анан ошону адан ары төкпөстөн, кайра эле баягы возвратный механизм деп, жаратылышка кайра эле баягы сугаруу жагынан иштеткенге деп, ошо техниканы бул жака тартып атабыз. Бул техниканын өзгөчөлүгү, бул заманбап, Европада иштетилип аткан заманбап техника. Биз болсо ушу өзүбүздүн мына азыркы Кара Кой паркын биз сактап кала алабыз да. Себеби дегенде, бул жерге эми чынын айтканда эл аябай көп келет, таштандылар чыгат, баягы бир туура эмес бир кадамдар жүргүзүшөт, анан кийин тамак аш ичишет, тамак аштан дагы калдыктар калат. Анан ошого байланыштуу бизге сөзсүз түрдө ушу жаратылышты сактап калганга биз ушу азыркы кадамдарыбызды акчасына карабастан ошого азыр аракет кылып, алдын ала жасап аткан жумуштарыбыз.